Чала күйгөн эмеректер, ураган дубал, тилсиз жоонун калдыктары, ыш жыттанган имарат. Бул Сузак айыл өкмөтүнүн 10-октябрда таң эрте чыккан жалындан бир күндөн кийинки абалы. Ошо карадым, жагач да бар жок, ошо жагачтан от чыгат экен. Пожарныйга чалдык, пожарный алмады. Мына бир айыл башчы барып, пожарныйды өзү айтып келди. Ушу Жалал Абадке звонить, Жалал Абадтан келди, ушу өчүрүштү элдер. Жинде эс алып, намаздан кийин келип жатсам, телефонумга бир сообщение келгендей болду. Ачып карасам, видео тасма менен «Сузак айыл өкмөтү өрттөнүп атат» деди. Дароо эле кийинип чыксам, бул жерде бир пожарный, бүтүн неме жанып атат. Тиги дагы, экинчи этаждагы, там дагы өрт бар жоктон чыгып атат. Пожарныйлар келишти, Жалал Абадтан, биягы өчүрдүк. Жеринде өрт өчүрүү кызматкерлери тартылып, өрт саат 9дан 3 мүнөт өткөндө курчоого алынган. Куткаруучулар алгач документтер менен эмеректерди сыртка алып чыгууга үлгүргөн. От алоолонуп күйүп жаткан ал жакта артынданчы, ошодон өчүрүү артынан башталган. Эми бүгүнкү күндө биздин өзү экспертиза жалданат, ошондо жаран коргоо комиссиясы бүгүнкү күндөн баштап иштеп баштайт. Зданияда 1200 квадрат метр жабыркаган. Ошондой эле материалдык чыгым бүгүнкү күндө такталууда, өрттүн чыгуу келген кесепети да такталууда. Өрттөн айыл өкмөттүн имаратынын эки кабаты жана жыйындар залы күйүп кеткен. Мындан улам айыл өкмөттүн кызматкерлери өрттүн себебинин такталуусуна жана окуянын иликтенишине кызыктар. Колхоздун клубу болгон мурда, эми азыр айыл өкмөттүн мурдагы клубу иштебей турган көптөн бери эле. Ушу жан башында көмүр болгон. Көмүрдөн өрт чыгып, анан мынияка туташкан деген, мындай улантылып кеткен дегенге кичине макул эмес болуп турабыз. Эмнеге дегенде, ушу мынияктан чыккан өрт чыкса, мына жактарам күйүш керек толугу менен деген ушундай кичине логикага отурбай турган жерлери бар окуянын. Эмнеге дегенде, мына пол турат, мынияк бүтүн бою пол турат. Бирок ачак мыяк болуп турат да. Жалынга байланыштуу учурда коомчулукта түрдүү пикирлер жаралууда. Ал арада социалдык тармакка да айыл өкмөттүн имарат атайла өрттөлгөнү боюнча айткан маалыматы жарыяланган. Бул боюнча айыл өкмөт башчысы өзү төмөнкүлөрдү билдирди. Эми азыркы күндө иликтеп текшерип атышат, өрт именно кайсыл жерден чыкты, кайсыл себептен чыкты деген иликтеп текшерип атышат. Эми азыр бул жерде өрттү бирөө өрттөбүздү же бир көмүрдөн чыкты же электричестводон чыкты дегенден алыспын. Ошо тийиштүү органдар өздөрү ошо өрт чыккан боюнча өздөрү иликтеп, бир тыянакка келишет деген ойдомун да. Азыр дагы точно тактап атабыз. Биз билишибизче, ошо 2014төн баштап 15, 16, 17-жыл, анан ошо 20-жылдар ошо немелер күйүп кеткен да, архив материал. А калган 2017, 18де сейфте калып, аны сактап калганга мүмкүнчүлүк болду. Бул окуя Сузак райондук ички иштер бөлүмүнөн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине өрт кырсыгы болуп катталып, сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Айыл өкмөттөн берген маалыматы боюнча Сузак айыл өкмөтү жалпысынан 5,5 миллион сомго жакын материалдык зыянга учурагандыгын билдиришкен. Имарат 1977-жылы курулган. Ал эми айыл өкмөт аталган имаратта 2011-жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Күйгөн жайды калыбына келтирүү иштери экспертизанын жыйынтыгы менен чечилмекчи. Учурда айыл өкмөт райондун борборундагы эски калкты тейлөө борборуна көчүүдө. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.